13 пилоттук Токой чарбасы өрт өчүрүү жабдууларынын толук топтому менен Токой чарба техникаларынын 13 чакан комплекси, дөңгөлөктүү 4 трактор жана асма жабдуулар топтому, соко культиватор, чуңкур каза турган техника, чиркегич, кыргы, чачкыч, көчөт отургузуу үчүн соко, дөңгөлөктүү 10 кичи трактор жабдуулары менен берилди. Акыркы мезгилде Токой чарбаларына мындай деңгээлде техника келген эмес. Мындан кийин дагы ойлоп отурабыз биз эл аралык биздин өнүктөштөр менен тыгыз иштешип бүткүл дүйнөлүк банк глобалдык экологиялык фонд менен иштешип ушундай иштерди мындан ары да алып барган аракеттерди көрөбүз. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында 39 токой чарбасы иштейт. Анын 13 бүгүн жетишерлик заманбап техника менен камсыздалды. Калган токой чарбалары да жакынкы убакта техника менен камсыздалат. Фрунзе токой чарбасынын техникалык базасы 10 жылдан бери жаңыртылбай таптакыр эскилиги жеткен. Муктар Бакашев аталган чарбада көп жылдан бери эмгектенет. Анын айтымында бул жаңы техникалар токой чарбада аткарылчу жумуштарды эми бир топ жеңилдетет. Бизде азыр көпчүлүк жумуштар отургузуу, казуу жумуштары көчөттөрү кол күчү менен аткарылып келгенде, эми Кудай буюрса бул техника бөлүнүп калыптыр, келип калса биздин токой чарба барып калса бир канча жумуштар жеңилдейт. Маселен айтып кетсек, мына жерде өздөрүнчө бөлүнгөн дагы бир агрегаттар бар экен, 5 түрлүү агрегат деп атат. Бул жерде көчөттөрдү отургузуна казычу, жанагы ямалар, көчөт отургуч агрегаттар бар экен, жанагындай көчөт казган агрегаттар бар дейт. Ошого кошо эле мынан аркасындагы сүдүрөгүч телескасы менен дагы бир канча бул токойго байланыштуу жумуштарды аткарса болгудай. Техникаларды тапшыруу аземине премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев да катышып, токой чарбаларын заманбап техника жана жабдуулар менен камсыздандыруу бул токойлорду коргоо жана сактоо боюнча иш-чаралардын натыйжалуулугун жогорулатуусуна багытталган стратегиялык артыкчылардын бири экенин баса белгиледи. Азыр биз иштеп аткан эң башкы президентибиздин саясаты бул региондорду өнүктүрүү. А региондорду токой чарбасы элестетүү мүмкүн эмес да, туурабы? Сөзсүз түрдө ошол региондорду өнүктүрүүдө анын ичинде ошол токой маселесинде экономикага салым алып келе турган өзүнчө бир тармак болуш керек деген биз максатты коюп атабыз. Бул эмнени түшүндүрөт? Ошо экономикабызга өзүнүн ички дүм продукциясындагы токой чарбасынын үлүшү болуш керек. Өлкөнүн токой экосистемаларын интеграциялык башкаруу долбоорунун максаты пландоо жана башкаруу процесстерин жакшыртуу, токой экосистемаларынын туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылуу. Долбоор дүйнөлүк банк жана глобалдык экологиялык фонд тарабынан каржыланып, баасы 70 миллион сомду түзгөн. Дүйнөлүк банк техникалык жабдууларды алып берүүгө жардам кылды. Айрыкча аймактардагы токой чарбаларына көңүл бурулду. Бул долбоордун алкагында мындан сырткары дагы бир топ иштер жасалды. Эми жакынкы убактарда калган токой чарбаларда заманбап техника менен жабдылып калат деген ойдо турабыз. Бул мен отурган УАЗ автоунаасы бүгүн Нарын токой чарбасына берилди. Бул уна кичи патрулдук комплекс деп эсептелинет экен. Себеби бул уна толугу менен өрткө каршы туруучу жабдыктар менен жабдылган. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.